Бүгүн 22-июнь 2023-жыл. Кантка келип Аралбек байкенин базасында отурабыз. Жанагы гранулятор, экструдер, баардык аспаптар менен жакшы маалымат алдык. Аралбек аке, сиз айтып атпайсызбы, азыр сизге производительность кичине чоңураак болсо жакшы да, э? Жок, эми ар кандай, мага Мисалы жетет ушунчу. Буга баланс берет да, саатына 300, 400 чыгарат. Тигиде 400, бири бирине баланс берет. Мен тигинде ошо үчөө бири бирине баланс берет. Жок, мен неме дегеним, эгерде азыр муну алайынчы. Бул смеситель экен. Мунун диаметрин чоңойтсо кандай болот? Ооба, болот, эмне үчүн болот? Ошо айтам да, диаметрин чоңойтуп. Бул экструдер экен. Чоңураак кылып койсо. Экструдерден биринчи экструдерге салат экен. Экструдерге арпа, буудайларды аралаштырып салгандан кийин мондай болуп чыгып калат экен. Бул жанагы майдаланып, мындай согу. Андан кийин тетиги дробилкага салып туруп, дробилканын ар жагында тиги талкан болуп калат экен да. Азыр ар жагынан басып барайын. Эки съемный, эки жагынан өтүп, ичиндеги эмелерин алмаштырып койсоң. Пластмассадан жасап. Мына мондай тартылган жендей болуп калат экен. Просто аны алып туруп. Анан ушундан кийин Анан баягы сиздики могу матрицалардын тешиги түз элеби? смесительге салып, смесительге керектүү тиги премикс, витамин, аркы кошуп туруп, бул жерден аралаштырып, анан мындан чыккандан кийин тиги дробилкага салып, Наоборот. гранулятор кылат экен. Мына бул жерде алып алдык үлгү кылып грануляторду. Мына чыккан гранулдар бул жерде экен. Ушундай.